Бұл дариядан мына олжак бір 50-60 метрдей бийикте, ошого дариядан суу чыкпайт. Анан ушу насос менен тарттырып, ушу жогору жака атайын суу чыгарабыз да мындайча айтканда. Бул жаңы тала насостук станциясы ал быйыл толуу менен жаңыланган. Станция Тар дарыясынан сууну тартып алып, Карагуз айыл аймагында 100 гектардай кайракы жерге сууну кенен жеткирип берүүдө. Карагуз айыл өкмөтүнүн жаңы тала айылында 90 гектар жерди суугарабыз. Ушу 4 насос бар, бир жерде 4 агрегат. Экөө 160 киловаттык, экөө 70 киловаттык. Майдын 10-нан баштап сентябрга чейин күнүгө эртең менен саат 7-ден кечки саат 8-9 чейин үзгүлтүксүз суу берип турабыз. Бул жерде эгинин суугаргандар бар, бийде эккендер бар. Ошо өчүртүккө турушуп, өчүрт менен суугарып турушат. Сууга суунун үзгүлтүксүз берилиши дыйкандардын мол түшүм алуусуна себеп болууда. Насостун кубаттуулугу жакшыргандан бери айыл тургундары таштак жерлерде тамчылатып суугаруу жолу менен бак тиги башташкан, быйыл алгачкы түшүмүн алышат. 99% өндү. Эми кичине эмгектенип атабыз, ушу тамчылатма суу менен насостон чыккан суу менен ушуну пайдаланып, ошо сууну дагы үнөмдөп тамчылатма суу менен. Бул жердин асты шагыл болгон үчүн суу сиңип кетет экен да, тамчылатма суу буга биринчи сууну үнөмдөйбүз, экинчи кыртышты сактайт экенбиз. Анан үчүнчү ушул багыбыз өнүп калса, Кудай кааласа деп атабыз. Түшүм көп жылдан берки караганда жогорку деңгээлде. Түшүмдүүлүгү мына жерлерден 35-40 чейин 25-тен түшүм алдык. Сууга суу элдердин талабына жараша мына жерде насосторубуз жаңыланып, 4 насосубуз тынымсыз элдердин талабын канааттандырып сууга сууну үзгүлтүксүз берип турду. Ошол өзгөчө кырдаалдар көп кыйнап койду бизден суу. Анан суу итак баардыгыбызга быйыл эле жакшы жетишти. Каналдар мурунку караганда жакшыраак оңолуп калган. Ал эми Акыркайдагы тынымсыз жааган жаандан пайда болгон сел сууларынын кесепети Каракулжа районундагы ирригация тармагына да таасир тийген. Селден эки ири канал жабыркаган, тазалоо жана калыбына келтирүү иштерин атайын техникалар тартылып, убагында тазаланып, дыйкандарга сууга суу берүүдө көйгөй жаралган эмес. Бир эки каналыбызга тынбай сел түшкөндүктөн бир 4 жолу тазалаганга туура келди. Акча каражатыбыз жетиштүү эле. Азыркы күндө баардыгы толук тазаланып, ошол кайсы күнү болгон болсо эртеси тазалаганга толук мүмкүнчүлүктөр болду. Азыркы күндө баардык каналдарда Каракулжа райондук суу чарба башкармалыгынын суу пайдаланууларынын баардыгына сууга суусу менен толук камсыз, эч кандай көйгөй жок. Айтсак, аталган аймакта 4000 гектардан ашуун айдоо жер бар. Аны сууга суу менен камсыз кылууда 4 ири канал жана кубаттуулугу жогору болгон 2 насостук станция тейлейт. Айжаңыл Турдумматова, Шаршен Шайымкулов, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош облусу.